вау кутман кутман кеч кыздар менин кыздарым эң биринчиден болуп активистки да бир аз өтө свет жарык болуп жатат кутман кеч урматтуу түз эфирдин катышуучулары баардыгыңыздарды ушул жакта көрүп жаткандыгыма өтө кубанычтамын абдан сонун рахмат ә, Барды кошулуп алышсын кейін өз өзүбүздүн түз эфирибизди баштайбыз абдан сонун ә, Бүгін түз эфирге ә, менин окуучуларыман ким киресиздер ким даяр рахмат Бардыңыздарға рахмат бүгүн негизи эмне тема жөнүндө сиздер менен сүйлөшөлү деп ойлонуп анан көп кыз келиндер эми мырзалар баягы уялышат аял затына мен мындайдан коркуп жатам же болбосо мен ошол коркуп жаткан нерсени өзүмдүн жашоомо тартып аламбы деген сыяктуу суроолорду бергенден коркушат ал эми көп айымдар ошол суроолорду беришет да мен коркуу сезими бар менде кантип ал нерседен кутулсам деген суроолорду беришет ошонун натыйжасында бүгүн ушул коркуунун түрлөрү боюнча сүйлөшмөкчүбүз бүгүн чарчадым анткени бүгүн жумуш күн болду зайра менен или асель эже экөөнүн бирөө чечишип туруп мага запрос жөнөтүп койсун ага чейин болсо биз өзүбүздүн сабагыбызды өтө берели мен азыр комментарийлерди өчүрүп коеюн э андан кийин мен орто ченинде кошомун өзүмдүн бир окуучумду ал ошол окуучум өзүндөгү болгон ийгиликтери менен сиздер менен бөлүшмөкчү анда эмесе комментарийлерди өчүрүп коелу э баштай турган болсок коркуу сезими коркуу сезими бул эми ар бир адамда болгон сезим деп айта алат элек э анткени эч бир адам жок болуш керек коркпойм дегенчи коркпогон адамдар булар токсон тогуз же жүз бир деп коюшат э көп учурларда баягы эч нерседен коркпойт же болбосо бул кичинекей балдар болушу мүмкүн анткени алар баягы жашоодо ар түрдүү тоскоолдуктарга туш болбогон алардын жан дүйнөсү таза ошондуктан алар эч нерседен коркушпайт да ал эми ар бир эле уже подростковый возрасттан өтүп калган адамдардын баардыгында коркуу сезими бар деп айтат элем он үчтө болобу он төрт он беш жашта болобу ошол убактан баштап алар ошол коркуу сезимдерин жакшы түшүнө баштайт деп айтат элем анан эми көп учурда ойлойсуң э чоң адамдар эмнеден коркушу мүмкүн деп кичинекей балдар ойлошу мүмкүн да чоң болгон кандай сонун мен тезирээк чоңоюп кетким келип жатат анткени чоң адамдар эч нерседен коркпойт деп ойлошот да бирок алар ошол чоң адамдагы өтө көп коркунучтарды байкашпайт жана аларды сезе билишпейт да эмне үчүн анткени чоң адамдар өзүлөрүнүн баягы корккондугун айта беришпейт бирок ал ар бир адамдын ичинде жанагы коркуу сезимдери бар деп айтат элем ал коркуу сезимдерге өтө турган болсок эми көптөгөн китептерде бар бул коркуу сезимдери боюнча жазылган алты эң негизги коркуу сезими бар экен адамдардын корко турган биринчиси бул өлүмдөн коркуу чынын айтканда эле биз жан дүйнөбүз менен өлүм деген бул баары бир деле биз кааласак деле каалабасак деле келе турган нерсе экендигин билип туруп деле бирок биз ошол өлүмдөн корко берет экенбиз да бирөө кайтыш болуп кетсе мисалы кээ бир учурда болот бирөөлөр эрте кайтыш болуп кетсе дагы адамда ошол коркуу сезим пайда болот мен дагы ошондой эле эрте убакта кайтыш болуп кетпейинби деген сезим анын мээсине кирип алат дагы баягы аң сезимин ар дайым ошону эстей берет деп айтам же болбосо кандайдыр бир жакын адамы кайтыш болгон учурда дагы мен деле ушул сыяктуу болуп өлүп калат турбаймымбы адам деген өмүр бою жашай албайт турбайбы деген сезимдер болот дагы ошол учурда дагы аларда коркуу сезими орнойт деп айтат элем бирок бул нерсени биз кабылдогонду үйрөнүшүбүз керек баары бир деле биз эч бирибиз эч кайда качып кутулбайбыз э кечэ күнү дагы мен устатымды видеосун көрдүм чындыгын айтканда ошол видеодо дагы айтып жатат э эч бир адам дейт коркпой эле койгула дейт мисалы вирус экен же болбосо өлүп калат экенби деп эч коркпогула деп жатат да эгерде ушул вирустан өлө турган болсоң анда баары бир өлөсүң дейт ал эми сенин убагың келген эмес болсо бул учурда мисалы жыйырма жылдан кийинби элүү жылдан кийин келе турган болсо э кээ бирөөнүкү жетимиш жылдан кийин келе турган болсо дейт анда ошол учурда өлөсүң дейт да баягы ичер суусу түгөнгөн гана өлөт адам деп коет э ошол сымал биз өзүбүздү ар түрдүү эле мисалы кээ бирөөлөр аварияны көрүп алып эле кийин машинага түшкөндө да коркобуз э мен да авария болуп кайтыш болуп кетесем экен деп баягын элестетип баягы коркуу сезимдерин мээбизге аң сезимибизге киргизип алабыз да анан ә, бұл нәрсе чындыгын айтканда эми кандай ә, десек коркуу сезими кандай деп ойлойсуздар сиздер коркуу ә, сезими деген негизи барбы мисалы ал кармалынабы мисалычы ал зат эмес э чындыгын айтканда биз коркуу сезимин мындайынан кармап алып же болбосо мындай кармап алып эмнеге менде болуп жатасың коркуу сезими деп анын уруп согуп же болбосо бир жака камап кое турган нерсе эмес э ал биздин колубузга кармалбайт ал биздин көзүбүзгө көрүнбөйт мисалы бул зат э затты биз көрүп жатабыз кармай алабыз жыттай алабыз мисалы ал эми коркуу сезимин биз эч качан антип кармай албайт экенбиз эмне үчүн анткени ал биздин эмоциялык эле абалыбыз экен да страха нет дейт коркуу деген негизи жок дейт бирок биз ал коркууну мисалы кандай десем өзүбүздөн өзүбүз баягы ар түрдүү ситуацияларды көрүү менен абалыбызды ошого алып келип алат экенбиз да баягы эмоциябызды маанайыбызды мисалы эгерде сиз кандайдыр бир караңгы жактан өтүп баратсаңыз эгерде сиз ии мен коркуп жатам дей турган болсоңуздар ошол моменттен баштап сизде баягы коркуу сезими күчөй баштайт деп айтат элем э а эгерде сиз караңгы жакта өтүп баратып деле жок бул жерде эч нерсе жок кадимки эле биз жакта деле ушундай жерлер бар деген сыяктуу мындай маани бербей деп айтат элем да ошол коркуу сезимине маани бербей өтө турган болсоңуздар мисалы сизде жанагынчалык коркуу сезими пайда болбойт бир аз пайда болушу мүмкүн караңгылыктан бирок жанагы мен коркуп жатам азыр бирөө чыга калсачы азыр бирдеме чыгып мени кармасачы же бирөө чыгып мени сүйрөп кетсечи бирөө чыгып башка чапсачы деген сыяктуу ойлорду киргизе турган болсок анда жанагы эмоциябыз ушунчалык бо жүрөгүбүз лакылдап өзүбүз болсо калчылдап эмоцияга алдырат экенбиз да эми бул нерсени болтурбаш үчүн дейт бул нерсе эми келе берет бирок ал нерсени баягындай кылып көбөйтүп албашыбыз керек дейт ә, ә, да биз жашообузда ар түрдүү ситуацияларды өзүбүздөн өзүбүз көбөйтүп эмне деп коет көпүртүп жапыртып деп коебу э мындай чоңойтуп алабыз да кенедей проблема боло турган болсо мынндай ичке проблема боло турган болсо аны ушунчалык мындай калың проблема кылып чоңойтуп алабыз да анан ошонун натыйжасында дагы биз көп учурда жанагындай стресс болобуз переживать этебиз и карылык дагы мисалы экинчи белги бул карылык дейт карылыктан коркуу дейт да биз жанагы өлүмдөн корккон сыяктуу эле карылыктан да коркот экенбиз карылыктан эмнеге коркобуз анткени аялзаттары карылыктан коркконудун себеби алар ойлошу мүмкүн мисалы жолдошторубуз башкаларга кетип калышы мүмкүн жашыраак калып алышы мүмкүн деген коркуу сезимдери бар э ал эми эркектерде деле ошол сыяктуу э аялым меники жаш мен болсо элүүгө чыгып калдым аялым мисалы отуз беш жашта деп ойлогон эркектер дагы қорқушы мүмкін екен а вдруг жашыраак таап алып кетіп қалсам не болады мен қарығым келбейт деп анан жанагы кээ бирөөнү эгерде сиздер карап көрө турган болсоңуздар элүү эле адамдар бирок ботас кийип алган мисалы кроссовка кийип алган анан кызыл тазыл спортивный немелерди кепкаларды кийип алып мисалы өзүлөрүн моюндарына цептерди тагып алып мындай өзүлөрүн бир жаш сыяктуу сезгиси келет деп айтат элем да и ошол эле нерсе мисалы аял затында дагы бар аял заты дагы өзүнө мындай өзүнүн возрастына тура келбеген киімдерді киіп алады да емне үчүн алар жаш көрүнгүсү келишет мен өткенде эле бул темага кайрылган элем э өзүңүздөр билесиздер баягы аял заты боюнча сүйлөшкөндө мен сиздерге бул жөнүндө айттым эле э аялдар мисалы жашыраак көрүнүш үчүн азыр кирпик чаптап чачтарын болсо ар түрдүү цветтерге боетуп мисалы анан кыска мини юбкаларды кийип же болбосо жанагындай лосина шортуларды кийип алып мисалы жаштар кийе турган нерселерди кийип алып жүргөндүн натыйжасы дагы аларда ушул карып кетүү коркуу сезими бар экен да карып кет кары карууну дагы биз чындыгын айтканда кабыл алганды үйрөнүшүбүз керек экен эмне үчүн анткени бул естественный эле процесс э кары турган карыбаган адам жок карыбаган адам болсо мисалы элдин баары эле карыбай жапжаш болуп жүрө бермек э биз эки жүз жыл үч жүз жыл жашай турган болсок анда ошол убактка чейин биз карымак эмеспиз бирок ал жаратылыштын мыйзамы болгондуктан бизде каруу процесси жылына эмес ар бир минута сайын каруу процесси болуп турат деп айтсам болот да анан бул нерседен да коркуунун кереги жок коркуп стресс болуп мисалы э көп учурларда ошо аялдар стресске кабылат экен анткени алар мен карып баратам мен кырктан ашып калдым мен элүүдөн ашып калдым деген ой сезими болгондуктан көп учурда аялдар ушундай нерселерге келип такалат деп айтып жатышат кийинкиси үчүнчүсү оорудан коркуу дейт оорудан коркуу чыныгын айтканда мисалы өлүм менен карылык бул биздин тагдыр деп айтсак болот э неизбежность биз ал нерседен качып кутула албайбыз ал эми ага караганда мисалы ооруну айта турган болсок биз ооруну алдын алсак болот экен кантип жылына эки жолу өзүбүздүн ден соолугубузду текшерип э биз ушул кандай десем азиатская мышление азиялык ой жүгүртүүбүз менен качан гана ооруганда больницага барып көрүнөбүз э такыр болбой калганда жаныбыз кыйналганда уже бутубуз баспай калганда же болбосо тамак жей албай калганда гана биз больницага барып көрүнөбүз эмне үчүн анткени биз жакшы элемин деп жүрө беребиз жаныбыз кыйналбаса бирок ошентип жүрө берүү менен биз жанагы ооруну өзүбүзгө өзүбүз жакындатып алат экенбиз ошонун натыйжасында дагы көптөгөн адамдар мисалы он беш жыйырма пайыз адамдар дейт убагында жанагы өздөрүнүн ден соолугун каратпагандыктан убагында лечение албагандыктан мисалы э ошол ооруну алдын алуу үчүн эч кандай кыймыл аракет кылбагандын натыйжасында дагы өлүмгө дуушар болушат экен анан бул оорудан коркуу сезими чындыгын айтканда эмнеден корксоң ошол нерсе жашооңдо пайда болот дейт эгерде биз оорудан корко турган болсок анда ошол оору сөзсүз түрдө бизде дагы пайда болот бул нерсе психологияда психосоматика деп айтылат э мен бул убакка чейин дагы ар дайым айтып келгенмин өзүңүздөр деле билесиздер э эгерде сиз мысалы де, ә, де мындай яркий немелерді айта болсам егер де сіз өзіңіздің ойыңызды мысалы білдіре албай тұрған адам болсоңыз. ар дайым ойымды айтам деп тоқтап қала тұрған болсоңуз мисалы ошол нерсе дагы сиздерде ә, ә, жанагындай ә, зоб катары жүрөк оору катары сиздин жашооңузда пайда болот экен да сиздер ойлобоңуздар мен болсо ичимде эле катып жүрө берем мен сырга бекмин мен өзүмдүн оюмду айткым келбейт же болбосо адамдар менен конфликтке баргым келбейт ошондуктан мен айтпай эле унчукпай калам деп айтпаңыздар да анткени ошонун жыйынтыгы жанагы зоб жүрөк оорусу ар түрдүү ооруларга алып келет экен анан андай ооруларга кабылгым келбейт десеңиздер өзүңүздөрдүн оюңуздарды сөзсүз түрдө урушуш керек эмес өзүңүздөрдүн оюңуздарды айтып мындай түшүндүрүү э бул жерде эми өзүңдүн оюңду айт десе эле барып алып кырылышып кыйкырышып урушуштун кереги жок өзүңдүн оюңду айтып коюу сен эмне деп ойлойсуң а кээ бирөөлөр турат эмне деп айтаарды билбейм кыйналып атам айта албай атам сөз чыкпайт мукактанып туруп калам деген сыяктуулар бар э эгерде мукактансаңыз ушул жериңиздерде оору пайда болот ошол <клес> оорулар пайда болбосун десең ар түрдүү раковый болезньдар пайда болот да ошолор болбосун дей турган болсоңуздар анда сиздер өзүңүздөр менен өзүңүздөр иштеп оюңуздарды билдиргенге аракет кылыңыздар мен азыр комментарийди күйгүзөйүн түшүндүңүздөрбү мен азыр айткандарым түшүнүктүү эле болдубу кыздар жаңы кошулгандардын баардыгына салам түшүнүктүү болса, анда плюс белгісін қойып-қойсаңыздар, біз анданары ұланталы ары қыздар мен айтқандай, біз ар дайым эмнеден қорқысық, ошол нәрсеге. аха аселька қысалам, қандайсың? аселька психосоматика боюнча кудай буюрса дагы толтура эфирлер болот анткени психосоматика деген өтө мындай чоң мындай илим деп айтсам болот да анан ошолор боюнча ар бир оорулар боюнча негизи болот эфирлерчи коркпош үчүн эмне кылыш керек коркпош үчүн сиз түшүнүшүңүз керек да коркуу деген нерсе мындай колго кармалбаган нерсе экенин ал нерсе жок экендигин түшүндүрүш керек да анан түшүнгөн учурдан баштап анан коркууну дейт биз оюбуз менен гана башкара алабыз дейт кыздар бир гана оюбуз менен коркуу сезимин башкара алат экенбиз мисалы мен коркуп жатам мен ооруп калбаймынбы деп мисалы ар дайым э бирөө кайтыш болду же бирөө ооруп калды дегенди биз ии кудай сактай гөр коронавирус чыкты дедик э бул дегенчи может быть это все преувеличивает чындыгын айткандачы менин устатым дагы кечекиде айтты э чындыгын айтканда дей т оору анчалык деле мындай аябай коркунучтуу эмес дейт жанагы эл айтып жаткандай дейт да просто эң коркунучтуусу дейт ошол элдердин көпүртүп жабыртып айтып жатканы дейт да анткени өзүңүздөр билсеңиздер керек психосоматика боюнча эгерде мен валерий синельниковдон дагы сабактарына катышып окугам да анан ошондо дагы айтат да лариса зеленская беле ошондо дагы окуганда айткан да мындай деп эгерде дейт сиз дейт өзүңүз деле мындай испытания кылып көрсөңүздөр болот деген да бирок бул нерсе коркунучтуу деген сиз барып туруп дейт да бир адамга барып туруп ии жакшынакай болуп турса деле ии эмне болду сен ооруп калдыңбы сенин түрүң че то начар окшойт начарлап кетти бир жериң ооруп атса керек э деп бир жолу биринчи жолу сураганда дейт ал айтышы мүмкүн дейт ой жок жакшы эле деши мүмкүн деп дагы бир жолу барып туруп жолугуп туруп дейт жок сен че то вид не очень мисалы түрүң башкача болуп жатат сенин точно бир жериң ооруп атат э дей турган болсоңор дейт ооба бул жерим ооруп атат деп иши кылып бир жериндеги оорусун чыгарат дейт да ал эми үчүнчү жолу барып сиз ошентип ооба арыктап кетипсиң же болбосо толуп кетипсиң сен точно эле ооруп атыптырсың деп айта турган болсоңуз дейт ал өзүнүн мээсине дейт а мен оорулуу экенмин деген жанагы ойду киргизет экен коркуу сезимин киргизет экен ал эми ал уже мээсине ошол коркуу сезимин киргизгенде дейт ал ә, баягы играет разрушительную неме роль свою дейт да ушунчалык ә, бул нерсе коркуу сезими дейт өтө бузгуч дейт да бүт клеткаларыңдын баардыгын тескери айландырып бузуп салат дейт да коркуу сезимчи эгерде сиз мисалы мен оорудум мен оорулуумун дей турган болсоңуз дейт бүттү анда сиздин клеткаларыңыздар а мен оорулуумун мен оорулуумун мен оорулуумун Бұл нерсени жанагы күрүч менен мен сиздерге айткан элем э күрүч менен сиздер испытания кылыңыздар деп айтканмын э эки идишке күрүчтү салып туруп суудан куюп туруп биринчи таза жууп туруп анан ошого сууну куюп туруп анан бирөөсүнө ошентип айта бериңиздер мисалы сен оорулуусуң сен жамансың мен сени жек көрөм деген сыяктуу сөздөрдү айта бере турган болсоңуздар бирок эки башка комнатада же болбосо бир комнатада болсо эки алысыраак турушсун да эмне үчүн анткени эми сиз экөөнө ар түрдүү сөз айтасыз э бирөөсүнө айтасыз мен сени жакшы көрөм сенин жытың аңкыган сонун жыт мисалы сен аябай сонунсуң сенин карап эле отургум келет мисалы деп айтсаңыздар болот анан мен азыр марафондо кыздар менен дагы азыр ошондой бир ай испытывать этели деп чечтик бирөөнү айтып жатабыз жанагындай жаман сөздөрдү айтып анан разрушающию музыку жанагындай рок тяжелый роктор бар э мисалы ошолорду койгула дедик ал эми экинчисине дейт курандын сүрөөсүн коюп койгула дейт да жакшы сөздөрдү айткыла мисалы мен сени жакшы көрөм деп жакшы сөздөрдү айтып туруп бирок куранды дагы бир беш минута болобу эки минута болобу коюп койгула дедик анан бир айдан кийин ошонун результаттары менен кудай буюрса инстаграмда дагы бөлүшөбүз деген ниеттемин да анан эч кандай коркуунун кереги жок коронавирустан коркуп жатабыз деп жаткандар бар эч кандай коркуунун кереги жок чындыгын айтканда эгерде сиздин ажалыңыз коронавирустан болсо анда сиз корксоңуз дагы коркпосоңуз дагы качсаңыз дагы ә, билбеймин бир бункерге кирип алсаңыз дагы сиз менен эч ким контактта болбошу мүмкүн бирок сиз баары бир деле өлөсүз деп айтат элем да эмне үчүн анткени адамдын ошол ичкен суусу бүтө турган болсо анда ошол күнү өлөт эгерде канча деген өзүңүздөр мындай билесиздер э историяны биздин тарыхты билесиздер канча деген адамдар баягы ачарчылыкта канча миллион деген адамдар мисалы согушка катышкан э ә? ошондо деле мисалы баардыгы кырылып калган жок да согуш болду э ә? баардыгы кырылып калган жок э ә? тирүүлөр калды мына азыр жетимиш беш жылдыгын белгиледик ушул ә, убакка чейин эми конечно баягы қайтыш болып отырып, аз эле қалды ветерандарыбыз ветерандары бирок тирүү қалғандар бар и ошол сымал дейт эгерде алардын өлүмү согуштан өлөт деген емес, алардын өлүмү ушул эки миң жыйырманчы жылы эки жылы эки жылы, жылы деген мисалы баягы ичкен суусу бүтөт деп тагдырына жазылган э баягы чекесине жазылган деп койчуй эле маңдайына жазылган нерсе болду деп айтат элем да и ошол сымал эгерде сиздерде мисалы коронавирустан өлөт бул күнү дей турган болсо анда айла жок а бирок биз антип ойлобошубуз керек мен көпкө чейин жашаймын мен узак жашаймын мен ә, балдарымдын баардыгын үйлөнтөмүн небере көрөмүн чөбөрө көрөмүн деп туруп сиздер өзүңүздөрдү мээңиздерди настраивать эткиле анан кыздар кыздар ә, кыздар ә, ә, мырзалар э ә, бул жакта эч качан сууну алмаштырбайсыздар биз бир ай коелу атабыз эми бир жумадан кийин деле билиниши мүмкүн биз эки үч күн мурун баштадык кыздар анан бир жумадан кийин дагы результат менен бөлүшөбүз анан кийин к эки жумадан кийин дагы да эми совсем чертип ийбешибиз керек конечно бир эки жума көрсөк деле жакшы болот бир айга деп бирок айтып жатабыз да анан ошол жанагы коркуу сезиминин натыйжасында биз өзүбүздүн жашообузду өзүбүз бузат экенбиз кыздар сөзсүз түрдө эфир сакталат кийинкиси жазып алгыла кыздар анан бул жерде дагы эң негизгиси бул да адам дейт жашоосунда эмне ойлосо ошол болот дейт эгерде мен ооруп калам деп ойлосоңуз ошол оору болот ал эми сиз жок менин денем чын, күндөн күнгө менин ден соолугум жакшырып баратат дей турган болсоңуз анда сиздин аң сезимиңиз ошол менин денем чың экен дегенге ишене турган болсо дейт ал анда сиздин жанагы бүт клеткаларыңыздар менен ә, де, да иштей баштайт экен дагы клеткаңыздын ичинде дагы эгерде сиздерде кандайдыр бир ооруга мындай багыт алып бараткан клеткалар болсо дагы ошолор кайрадан оңдолуп түздөлүп дейт жанагы денеңиздер жаңыра баштайт экен да ошондуктан подсознание может все деген нәрсе жөндөн жөн айтылбаса керек анткени джон кеху жыл изилдеп мына канча жыл практика жүзүндө кылып жана канча деген миллиондогон адамдардын жашоосун өзгөртүп жатат э бул нерсени ә, жанагы секрет фильмден деле билесиңер э биздин аң сезимибизде бүт нерсенин баардыгы кыздар бактылуу жашоодо жашагыңар келеби мырзалар мисалы бай бизнесмен болгуңар келеби мисалы эң биринчиден ушул аң сезимиңиздерди өзгөртүңүздөр аң сезимиңиздерди өзгөртмөймөйүн эч нерсеңиздер өзгөрүлбөйт силер миллиондогон миллиардтан кредит алышыңыздар мүмкүн бирок аң сезимиңиздерди өзгөртпөй турган болсоңуздар сиздин жашооңуз өзгөрбөйт эмне үчүн анткени сиздин мээңиз ушул эле деңгээлде тура турган болсо мына сиздерге миллиондор келди мына жерде миллиондорду алдыңыз привлекать эттиңиз инвесторлор келди дейли көптөгөн кредиттерди алдыңыз дейли эгерде сиз ошону бизнесиңизге салып салып иштетип баштаганда кайрадан ал сиздин деңгээлиңиз баары бир бул жака түшөт акча боюнча эмне үчүн анткени сиздин баягы инсандык деңгээлиңиз төмөн деп айтсам болот подсознанияңыз төмөн болгондуктан баарыбир деле ылдый түшүп кетет ал нерселер кээ бир учурда гана калышы мүмкүн баягы мен айтамын ар жерде исключение бар токсонго он деген формула иштейт ар жердечи ошондуктан биз ошолордун баардыгына мындай көңүлүбүздү буруп эң биринчиден бизнес баштаардан мурун дагы ой жүгүртүүнү өзгөртүңүздөр мен бизнес ачам эмне кереги бар бул мага психологиянын же болбосо ой жүгүртүү дей берет экен анан өзүңдү өнүктүр дей берет экен бул нерсенин эмне кереги бар деген дагы ой болушу мүмкүн бирок эң негизгиси ушул биздин мээбиз деп айтат элем да биздин мээбиз оңолуп жакшы жумуш иштей баштаганда анан биздин дагы иштерибиз жакшы боло баштайткантип ошол жаман нерселерди ойлобой кое алабыз дейт кыздар чынын айтканда Бұл нәрсені өзіңіздер контролдогонго аракет кылышыңыз керек аны үшін, мысалы китептерди окушуңар керек мотивационный позитивдүү китептерди айлана чөйрөңүздөргө позитивдүү адамдарды пайда кылганга аракет кылышыңыздар керек позитивдүү адамдар менен сүйлөшкөнгө аракет кылышыңыздар керек мисалы чындыгын айтканда биз азыр баягы марафондогулар деп айтам да мен эми өзүңдү өнүктүрүү группасында дагы кудайга шүгүр аракет кылып көп жаманды ойлобой калдым мына жакшыга өзгөрүлүп жатам деген мындай результаттар натыйжалар бар э мен Instagram баракчама алардын баардыгын салып жатамын бирок эми мен айтпаймын жүз пайызга биз негативден арылабыз коркуу сезиминен жүз пайызга арылышка мүмкүн деп айта албаймын эмне үчүн анткени ал нерсе бизде канча биз аң сезимибизге кирип калган нерсе аң сезимибизге биз элүү жылдан бери отуз кырк жылдан бери кирип калган нерсени биз бир күндө өзгөртө албайбыз өзгөртө алган күндө дагы биз токсон пайызын кудайым буюрса өзгөртсөк болот ал эми он пайыз баары бир коркуу сезими негативдүү сезимдер кала берет ал нерсени акырындап отуруп берки токсон пайыз если позитивдүү боло турган болсок он пайыз негатив бул ерунда болуп калат деп айтат элем да анын жанында анан ә, төртүнчү жазып алыңыздар коркуунун коркуу сезиминин төртүнчүсү бул сүйүүсүн жоготуп алуудан коркушат э көп адамдар сүйүүсүн баягы жоготуп алуудан корккондуктан кызгануу сезимдери бар эркек адамдарда деле айымдарда деле бул нерсе бар э эркек адамдар баягы сүйүүсүн жоготуп алуудан корккондуктан аялдарын кызганып жумушка чыгарбай койгон учурлар болот жумушка чыкса башка бирөөгө кетип калат деген ой болобу же болбосо ар түрдүү мисалы кандай десем баягы эркек адам дагы өзүнө ишеничи аз болгон учурда дагы баягы келинчегин жумушка чыгаргысы келбейт да үйдө эле отура бер мен өзүм багам деп эле ушинтип аракет кыла берет да эми бул чындыгын айтканда мунда дагы исключения бар токсонго он деген мен баарына жооп бере албаймын чын айтканда токсонго он деген исключения бар кээ бирөөлөр болот мындай жесткий өзүнө ишенген эркектер болот алар баягындай эч ким көрбөсүн менин келинчегимди эч кимдин алдына барып иштебесин деген чувство собственности деп коет э баягы меники бул деп баягы болотго кичинекей балдари игрушкаларын эч кимге бербей көрүп эле берсинчи десең дагы колуна кармап алып бербей ыйлап бакырып өкүрүп мисалы ушинтип неме кызганат э ошол сымал болот деп айтат элем да ал эми аял затында дагы бул кызганыч сезими өтө өрчүгөн деп айтат элем анан алар жолдоштору каякта жүрөсүң эмнеге кечиктиң качан келесиң анан досторуң менен эле жүрө бересиңби деп мисалы достору менен бир жака эс алганы кетсе улам улам чалып переживайтэтип кээ бир учурларда ыйлап мисалы стресс болуп ар түрдүү маанайы түшүп мисалы жолдошу келгенге чейин маанайы түшүп мен деле мурун чындыгын айтканда баягы жаңы келин болуп келгенде менде ошол нерсе бар болчу да анан бир жака кетсе эле качан келет деп эле күтүп деги кабагым ачылбай эле тамак да ичпей ушинте берчүмин да кыйналыпчы анан кийин бирок убакыт өтүү менен билбеймин чындыгын айтканда ошол нерселер жоголду деп айтсам болот да и мындай ишенич ишенич артуу көбөйдү дагы а мен ишенем да деген сезим пайда болду дагы ошол бойдон менде ал сезимдер жоголуп кетти эми конечно может мындай повод бербеген үчүнбү эми повод берсе эми ар бир учурда кызганасың ар бир учурда кыйналасың ыйлайсың дегендей да суроолорго аягында э кыздар мен азыр бул темамды бүтүп коеюн убакыт канча калды жарым саат убактыбыз бар экен суроолорго кенен жетет деген ниеттемин э келиңиздер бешинчисин жазып алыңыздар эл эмне дейт Сақты бүтүп қойын, андан кийин суроолорго жооп берем э кыздар эл эмне дейт айлана чөйрөнүн критикасынан корко турган сезимдер тигил ә... ата энем эмне дейт кошуналарым эмне дейт досторум эмне дейт коллективим эмне дейт деги эле айлана чөйрөдөгүлөр эмне дейт баардык нерсени ошол элдин көз карашы менен караган адамдар деп айтат элем да коркушат эгерде мен быйыл окууга окубай койсом эл эмне дейт элдин балдарынын баары окууга түштү дейт э анан ата энелерде дагы ошондой да эмне болсок дагы кокуй балдарыбызга свадьба өткөрүп беришибиз керек акча жок болуп атат кыйналып жатасыздар бирок эл эмне дейт и тигил деле свадьба кылган бул деле свадьба кылган биз шерменде болобуз биз уят болобуз москвада болсо салгыла акча салгыла балдар башка балдарына э акча салгыла биз бул иниңерди үйлөнтүшүбүз керек минтишибиз керек тигинтишибиз керек деп аяктагылардын жанын койбойт э анан эптеп кредит алып болсо дагы карыздап болсо дагы той өткөрүшөт анан той өткөргөндөн кийин да жашаш керек да чындыгын айтканда э менин көз карашым мындай да бул боюнча эми өзүм менин жеке оюм деп айтат элем да карыздап баары бир делечи ал эгерде сиздер карыздап жанагынтип кыйналып той өткөргөндө тойдон кийин деле ал нерсенин баары чыгып калат дейт элем да анан ошондо мисалы эл эмне дейт деген чыныгы эл эмне дейт ошондо башталат эмне үчүн анткени тигил тияктан кредит алыптыр төлөй албай жатыптыр же болбосо мындан карызга акча алып коюптур ал карызы келип жанын койбой жатыптыр деген сыяктуу көп учурларда мисалы ошол тойго чакырган адамдар деле азыраак алып келіп калышы мүмкін, кейбір учурда ойлошот а мен мынча адам чакырсам анан бул беш миңден алып келсе бул жүз доллардан алып келсе же он миңден алып келсе менин тоюм жабылып калат деген ниет менен кылышат да анан мен көргөнмүн көп учурларда делечи ошол тойдон кийин калып баягы акчаларды санап конверттердин баарын ачып баягы кафе ресторандарга акча бергенде акчалары жетпей калып анан эки жактан суратып ушинтип тойлорду жапкан учурлар да болгон да андан тышкары мал карызга алып антип минткендерди дагы мен көргөнмүн чындыгын айтканда ошол нерсенин баардыгы мисалы баягы үйлөнгөн балдардын деле жашоосуна өзүнүн залакасын тийгизет деп айтат элем даэл ошондуктан эл эмне дейт дегенди ойлонбоңуздар эл бир деле сүйлөй берет мен сиздерге притча айтып бергенмин э баягы эшек ә, баласы анан атасы жөнүндө ошол притчаны деле эстесеңиздер болот менин кыздарым баардыгыңыздар билсеңиздер керек э ә, никому не угодишь эч бир адамга жакпайсың мисалы канча миң миллион адам болсо ошончо миллион ал адамдардын ою бар э кээ бир адамдар айтышы мүмкүн ой мейли кредит алса деле свадьба өткөрдү азамат деп айтышы мүмкүн а кээ бирөө айтат ай бул үйлөрүнүн түрүн кара мисалы а свадьбанын эмне кереги бар эле деп мисалы дагы бирөө айтат дагы бирөө айтат свадьбаны бербей эле кийин деле өткөрсө болбойт беле мисалы кыйналбай өздөрүнүн кредиттеринен кутулуп алып анан элдердин баарынан карызга алып алыптыр деши мүмкүн ошол эле свадьбага барган бирөө айтат ой мага жакпай калды бул начар эле ресторанга берип койду деп айтат э дагы бирөө айтат мени деген нормальный орунга отургузган жок мындай ресторанга той бергендин мага эмне кереги бар деп мисалы да бир беш түрүн эле айтып жатамын чындыгын айтканда анан ошол нерселердин баардыгы мисалы негатив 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 деп айтат элем да э ал эми негативдүү нерселер чоңоюп чоңоюп отуруп баягы үй бүлөнүн жашоосуна дагы өзүнүн залакасын келтирет ошондуктан көп уккандарым бар да ошентип той берип алып туруп андан кийин бир ай жашап жашабай эле ажырашкандар бар анан сен сенің конокторуңдун ақшасын сен, сен, сен төлөйсүң деп кыздыкына уруш талаш ана анан сентяы сен көп шықырғансың сен төлөйсүң деп тигил бала жақтық менен уруш талаш болып баяғы құдалар мысалы ошол жаш балдарды қайрадан кой силер етпегіле антпейли минтпейли деп аларга акылын үйрөткөндөн мурун ошол құда кудагыйлар эле тытышы урушкандар дагы толтура деп айтат элем да ошондуктан эгерде баягы үм ар бир адам өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша жашаш керек дейт элем да жанагынтип эле тигил минтип атат бул тигинтип атат бул эмне дейт эл эмне дейт дегендин кереги жок дейт элем да мүмкүнчүлүгүң барбы жаса мүмкүнчүлүгүң жокпу кудаларыңа жакшынакай кылып айтып түшүндүр э эми эгерде жок кызымды бербейм сен свадьба өткөрбөй турбайсыңбы дей турган болсо значит ал кудаларыңдын деңгээли ошончолук төмөн экендигин билесиң дагы айтасың ии рас эле болбодубу ушул убакта мисалы үйлөнө электе билип алгандыгым дейсиз да чындыгын айтканда ал эми көп эле адамдар ә, балдарынын бактысын каалайт э ошондуктан алар дагы мейли эмне де ошо дейсин главное балдар бактылуу болсун андан көрөкчө мисалы бизде біз, бир аз акча бар сиздерде бир аз акча болсо андан көрөкчө машина алып берип коелу же болбосо үйлөрү боло турган болсо үйүнө мебель алып берип коелу деген сыяктуу мисалы ойлорун айтышып бир туугандарча чечишип алышат дейт элем да анан ә, бул эми яркий пример деп да айтат элем ал эми жанагындай мелкий примерлер дагы толтура э ә. бул жылы азыр сүйүнүп атышат элдин баары жана выпускной бал болбойт экен деп сүйүнүп жатышат элдин баарычы эмне үчүн анткени элдин баарын чөнтөгүнө кыйналат эле э эми кээ бирөөлөр байлар конечно кыздарына миң долларга көйнөк алып берет эле он миң жыйырма миң ә, сомго көйнөк алып берет эле ал эми баягы он миң айлыкка жашагандар беш миң айлыкка жашагандар ашып кетсе жыйырма миң айлыкка жашагандар мисалы үч төрт айлыгын алып же болбосо кредит алып э кыйналып ошол кызым кем болбосун же болбосо баламдын жүзү жарык болсун ошол өзүнүн жанагы одноклассниктеридин алдында деп классташтардын алдында деп мисалы кыйналат эле э дагы эле баягы эл эмне дейт деген нерсе менен түрдүү деп айтат элем анан баягы биздин учурда дагы баягы окууга түшпөй калган уят дечи да окууга сөзсүз түш керек уят деп элдин баары окууга аракет кылышчу акчалары барбы жокпу баары эле окуйм дешчи да анан бул нерсени деле азыр айтат элем уяты жок пожалуйста акчаң барбы оку акчаң жок болсо ата энени деле кыйнаштын кереги жок чынбы заочно оку иште ә, контрагыңды төк өзүң эгерде ата энеңдин такыр мүмкүнчүлүгү жок болсо мисалы анан эл эмне дейт мени өткөзгүлө деп ата энени да кыйнаштын кереги жок балдарды дагы эгерде окугусу келбей жатса кыйнап окууга өткөрүштүн да кереги жок дейт элем мен билемин канча деген балдар кыздар ошентип ата энелери контрагын төлөп кыйнап окутушкан бирок окубай эле окуусунан чыгып кеткен же болбосо жөн эле жүргөн адамдар дагы толтура деп айтат элем ошондуктан андай нерсенин баардыгын унуталы эл эмне дейт деген менен жашабайлы эл эртең сиз кыйналсаңыз келип жардамын бербейт даже бир туугандар деле баягы свадьбада жыргап кеткендер кийин сиз свадьбанын акчасын төлөй албай атканда э могу жардам болсун деп сиздерге акча бербейт чынбы анткени ар бир адамдын ар бир үй бүлөнүн өзүнүн кыйынчылыктары бар э ар бир адам өзүнүкүн өзү өзі чечкенге аракет кылыш керек ошондуктан эч качан андай жашоо менен жашабаганга аракет кылгыла андай ой менен жашабаганга алтынчысы бул эң ә, негизги жана эң баардыгыбызда боло турган коркунуч бул кедейликтен коркуу кедейликтен бир гана кедей адамдар коркпойт кедейликтен миллионерлер дагы миллиардерлер дагы бүт адамдар коркот негизи анан бұл бирок баяғы бай адамдар корккондо эми алар өзлері управлять эте алышат алар коркушу мүмкін, аи азыр мына неме ә, кандайдыр ә, ә, бир ә, ә, биздин акцияларыбыз арзандап баратат азыркы кризиске ә, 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 байланыштуу тақыр ә, ә, басы түшүп кетпесе экен деп моментте коркушу мүмкүн да бирок аларда ар дайым бул коркуу сезими мээлеринде мындай жүрбөйт ал эми кедей адамдар эмнеден коркушат мен өмүр бою эле ушундай кедейчиликте жашап каламбы деген коркуу сезими бар э бул эми бир гана кедей адамда эмес орто жашаган адамдарда деле биз баардыгыбыз эле ошол нерседен коркобуз эи ушул эле бойдон туруп калабы бүттүбү ушул элеби менин потологум ушул элеби деген ой бар э наш потолок дейт это чей то пол дейт да чындыгын айткандачы биз баягы жанагы эго деп да жана бир суроо берди эле ошол боюнча жооп берген жокмун Ә, біз ойлошубуз мүмкін, вау мен тим крута круто живу же я крутая деп баягы Мен менин ұстатым айтады, крутая колбаса деп мені бір жолу урушкан да анткени ә, мен ошондо и мен крутая колбаса экенмин деп ойлоптурмун да чынында о мен нормально хорошо зарабатываю баары жакшы депчи анан ә, негизи ә, наш потолок дейт да биздин потологубуз дейт это чей то пол дейт біз ошол мына менин потологум ооба жыргал мысалы айына миллион сом же эки миллион сомдон таап атабыз дегенибиз дейт бирөөнүн бул полу дейт да а бирөө миллиардтыган таап атат тэтиги жакта жүрөт ал буту менен бул жакты басып жүрөт да ошондуктан биз эч качан баяг ограничивающий ой менен ойлонбошубуз керек экен андан ары андан ары деген жана кедейчиликтен коркуу менен кедейчиликти гана тартып келет экенбиз кыздар ошондуктан кедейчиликтен коркпоңуздар мындай ойлонушуңуздар керек да ооба мен азыр қиналып жатамын ооба мен азыр мысалы кредитімді төлей албай жатамын же болбосо мен азыр мысалы балдарыма қалағандай жашоосун бере албай жатамын бирок мына кудай буюрса ә, жашоом оңолгону жатат мына күндөн күнгө жакшы болуп келе жатат кудайга миң мертебе шүгүрчүлүк мисалы азыр жашап жаткан жашоомо эртеңки күнү мындан да жакшы болот мен эртең жакшы кабар угам деп өзүңүздүн мээңизди баягы коркуу сезимден Ә, жакшы үмүттү күтүү ә, сезимин өткөрүшүңүздөр керек деп айтат элем да анткени биз ә, айттым го бир гана ушул мээбиз менен өзүбүздү өзүбүз управлять эте алабыз деп э аң сезимибиз менен гана мээбиз менен гана өзүбүздүн жашообузду башка нукка бура алабыз ал эми ә, жөн эле туруп эле баягы колубузду түшүрүп мындай когда вы опускаете руки дейт да жеңилип калганда бизге эч кандай пайда жок ошон үчүн биз жеңилбегенге аракет кылышыбыз керек эч качан жеңилбеңиздер жеңилгенде бизге пайда жок анан бул кедейчиликтен коркуунун белгилери экен өзүңүздөр жазып алыңыздарчы кимдерде ушул симптом бар бекен жок бекен сиздер өзүңүздөр определять ә, этесиңер кыздар анан кийинки сабактарда дагы ушул боюнча мындай коркуудан арылуу боюнча дагы конкретный инструменттерди бергенге аракет кыламын ә, менин кыздарыман ким чыгат бүгүн эфирге барсыздарбы бул жакта марафончулардан эфирге бар, бар болсоңуздар даярданып туруңуздар да мага запрос жөнөтүңүздөр ә, бул кедейчиликтен коркуу может ойлошуңар мүмкүн мен коркпойм дешиңиздер мүмкүн э анан азыр жазып алыңыздар биринчи чечкинсиз болуу дейт кедейчиликтен коркуу симптому барбы жокпу ошону билиш үчүн ушунуарды жазыңыздар биринчиси чечкинсиз болуу экинчиси кайдыгерлик рахмат үчүнчүсү ишенбөөчүлүк төртүнчүсү өтө этиятчыл болуу баягы осторожничат деп коет го постоянно кылсамбы кылбасамбы бассамбы баспасамбы көрсөмбү көрбөсөмбү деген сыяктуу да этиятчыл болуу анан бешинчиси бул мындай жай кыймылдоо медлительность жай кыймылдап катуураак кыймылдап койсом эмне болот деген сыяктуу мындай коркуу сезими деп айтат элем да и алтынчысы кыжалат болуу переживать этүү алты жазып алдыңыздарбы кыздар жетиштиңиздерби эгерде сиздерде ушул алтоонун бирөө экөө дагы боло турган болсо сіз бар деле ошол кедейчиликтен коркосуз деп айтат элем да ошол коркуу сезими бар сизде эгерде 6 болсо анда өтө эле коркосуз деп айтат элем биринчиси чечкинсиз болуу экинчиси кайдыгерлик кайдыгерлик безразличия айселька безразличие болсо болду болбосо жок мындай кандай десем не стремится никуда аракет кылбайт да болсо болду болбосо жок кылсам кылдым кылбасам жок деген мааниде жашайт да ошондой аракети жок үчүнчү ишенбөө ишенбөө үчүнчүсү төртүнчүсү өтө этиятчыл болуу осторожничать өтө этиятчыл болуу кыздар бешинчиси жай жүрүү медлительность алтынчысы кыжаалат болуу переживание ар нерсе ойлонуп переживать этүү кантем эртең эмне болот эртең ачка калбаймбы эртең жумуштан кетирип салса эмне болот деген сыяктуу ойлорду ойлоо жазып алдыңыздар э өтө этиятчыл болуу төртүнчүсү эгерде жетишпей калсаңыздар кайрадан эфирди кайталап көрүңүздөр анткени кээ бир учурда мен бул нерсенин баардыгын ютубка чыгарып аткандыктан кайталай эле берет экенсиң анан суроолорго эле жооп бере берет экенсиң деген да комментарийлер болуп жатат да ошондуктан улам улам кайталай бербейин кыздар эгерде сиздерге өтө маанилүү дей турган болсоңуздар сиз өзүңүздөр көрүңүздөр кыздар бүгүн марафончулардан ким чыгат мына уже бұл жақта ә, өзің анализ дегендер дегендерді бар екен. азаматсыз бүлікбаев, аббазар бүлікбаев, аббазар айсулуу азаматсыздар ким чыгат кыздар менин кыздарым марафончуларым барбы марафончулар бар болсо запрос жөнөткүлө анан сіздерді де угуп көрөлү Оба, сіз, мындай переживать етіп, аягы страх э қорқу сезімі и мені жұмыстан кетіріп салбаса екен мені салбаса екен деген ой болады да ардайым. Бір нәрсе болса, сокращение дегенде эле мені бірінші кетирет го ә, мен кетип қалбасам екен, деп ойлай берү менен сиз тартып келесіз. да анткени на ментальном уровне баягы шеф чувствует да что сиздин коркуп неуверенность болуп жатканын сезет дагы анан именно сизди келип туруп гана анан увольнять этет да чындыгын айтканда ушул күйөөлөрдү аялдарды кызганыч болуп жатат э эгерде мына сиз кызгангандан ал алдабай калбайт да чынбы Біріншісі да бұл айтайын сіз қызғансаңыз кызгансаңыз ал алдабай сіз қызғанғанда, қызғанғанда, ал ә, сіздің қызғанғадыңызды біліп, мисалы оңолуп кетпейт чындыгын айтқанда э ал сіз өзіңіз мен, өзіңіз менен өзүңүз иштеп кандай десем кабыл алғанды үйрөнүңүз деп айтат әлемді, а, бұл адам ошондой айла жоқ анан жанагы мен айткан хопонопоно техникасын колдонуңуздар дедим аллах тааламдын токсон тогуз атын жаттаңыздар деп айттым э ошол нерсенин баардыгы биздин үй бүлөдөгү мамилени өзгөрткөнгө ошол жолдошубузду өзгөрткөнгө өзүбүздү өзгөрткөнгө кайын журт деги эле бир туугандар баарын өзгөрткөнгө жардам берет кыздар анан аффирмацияларды айтышыңыздар керек мен жолдошум менен бактылуумун мен жолдошума ишенемин деген сөздөрдү аффирмация кылып күнүнө кайталап айта турган болсоңуздар акыры отуруп сизде ишеним сезим пайда болот анан жолдошуңуз дагы оңоло баштайт деп айтат элем качан гана биз өзүбүз оңолгондо биздин айлана чөйрөдөгү адамдар дагы оңоло баштайт ал эми биз өзүбүз оңолбой туруп эле тигил эмнеге оңолбойт бул эмнеге алдаганын койбойт бул эмнеге көзүмө чөп салганын койбойт дей берсек анда эч кандай пайда болбойт жаська кийинкиде это что такое кийинкиде менде баардыгы бар екен дейт вдох выдох мен айтқанда айтканда адамбыз да кээ бир учурда алдырып нерв болом мен деле ошондо вдох выдох все эгерде бир басыл басылбаса беш жолу он жолу вдох выдох анан барып туруп муздак сууга бетиңизди жууңуз деп айтат элем ошол учурда дагы бир аз өзүңүзгө келип каласыз. эгерде үйдө болсо душ примите ал жанагы нервтенгениңиз мындай анын бардыгы бүт жана шайтандан деп коёт да жиниңиз келип келіп келип бирөө мененчи ошол нерсенин баары шайтандан аны суу менен кетирсеңиз Сиз уже кетти, эми мынтип ойлонуңуз Бардығы жақшы болот все что не происходит все к лучшему Бардық нерсе аллах таалам білет. білет. мен өзімді аллах тааламга аманат қылдым. аллах таалам маға керекті жумушту өзің таап бере көр мен бір ғана өзүңө өзімді өзімді сага аманат қылдым. Ә, келечектеги жұмышымды дағы саған аманат қылдым. деп ушу аллах тапшырып қой деп айтат элем да аллах учурда жеңил болот чындыгын айтқанда, мен дағы азыркы учурда біз ошол иштеген жерде біз арендовать этип иштейбиз анан ошол жакта зданияны полностью бузган реконструкция кылган жатыптыр бізге дагы азыр айтып жатат чыккыла деп чыккыла деп а мен эми биринчи эмне кылабыз эми уже клиенттерибиз көнүп калган переживайт переживать эттим бирок айттым все что не происходит все к лучшему аллах таалам мени башка жакты көздөй түртүп жатат окшойт башка направленияларды берип жатат окшойт ошондуктан мен аллах таалам өзүңө аманат кылдым дедим да эгерде бул жак болбосо башка жактан жакшы бир жактан магазин мага чыгып калсын ошондой бир здания чыгып калсын деп мен өзүм аллах тааламга баардыгын тапшырып койдум и бүгүн жапжакшынакай эле барып жумушка нормально спокойно эле иштеп сүйлөшүп ушундай кылып жүрдүм да Ұғы. мысли материальные это правда вау бир үчүнчү бар экен дейт психолог психологмун а так өзүңдү өнүктүрүү боюнча коуч бизнес мен. бул нерсени хоп он опоно техникасын колдонуңуз айдай айдай эсенбаева хоп он опоно техникасын колдонсоңуз бул мощный техника кыздар сиздер муну билбей жатасыздар азыр мына мисалы мен марафондо кыздар колдонуп жатат өзүңдү өнүктүрүү группасында кыздар колдонуп жатат результаттар мощный результаттар мен instagraм баракчага даг чыгарып жатам инстаграм баракчамды окусаңыздар дагы сонун мамилебиз сонун болуп калды шеф менен урушуп кеттим эле аябай ә, соның мамилебиз азыр болып қалды, жолдошым менен мамилем начар соның болып қалды. калды ә, аябай ә, жек көріп аттым еле жолдошымды, азыр болса жолдошымды, жақшы көріп аштадым деген Соның результаттар бар қыздар, ошол техниканы сөз түрді колдонуңуздар ә, Өзім намаз оқуым ооба беш мал намаз оқуым Құдай буюрса мына полный 5 беш маалга вау мына жайнагүл жазып жатат мына эгерде сиздер ишенбесеңиздер мына хоонопоно техникасынын жардамы аябай чоң экен супер деп жатат эфир сөзсүз түрдө сакталат кыздар катышыңыздар дагы бир сыйра көрүңүздөр биринин артынан бири кыйынчылыктар келе берсе кантсем болот сиз ыраазычылык билдиргенди үйрөнүшүңүз керек деп айтат элем да биз баягы көп учурда нааразы болуп гана жашайбыз э эмнеге кудай ай менин балам оорулуу эмне үчүн ушундай нерсени мага берип койду экен элдин балдары соо жүрөт мындай тигиндей деген сыяктуу мындай наалуулар көп болот деп айтат элем да билбейм мин эми именно ал жакта деле токсонго он деп айтат может быть сиз он пайыз наалыбаган адамдардын катарына кирет чыгасыз бирок эми жанагындай балаңыз ооруп жатканда айла жоктон кээ бир учурда наалыйсың э карап туруп ой качан айыгат балам качан минтет деп переживайть этесиз мисалы э анан ошонун натыйжасында сиз кайра эле баягы негативдүү настройдо болгондуктан негативдүү нерселерди тартасыз анан аллах таалам дагы сизге сыноо берди ошондой балаңызды оорукчан болуп калып сыноо берди сиз аллах тааламдыма ыраазычылык билдиришиңиз керек сиз ошо ә, балаңыз ошондой болуп калган үчүн өзүңүздү жек көрбөшүңүз керек ыйлабашыңыз керек переживатэтпешиңиз керек благодарите деп айтат элем күндө таң аткандан кечке чейин альхамдулиллях альхамдуилхах альхамдулиллах бассаңыз турсаңыз деле баардык ошол жашооңузга балаңыздын ошондой төрөлүп калганына дагы разычылык билдириңиз анткени Ә, бұл аллах тааламдын егер де сіз ушул сыноодон өтсеңіз ғана сізде жарқын жашоо күтіп тұрады деп айтат елем қиыншылықтар келе берсе деп біз дажечы чыныгын айтқанда, шындығын ә, айтқанда, бізде мындай да ә, біз қиыншылықтар келсе аны нормальны кабыл алабыз анан біраз аз жақсы болып қалса калса не то неге мындай болуп деп таң да че баары жақсы болып кетті бир нерсе болбосо экен бир жамандык деп өзүбүз кайра күтөбүз ошол жамандыктычы эмне үчүн анткени биз баягындай ар түрдүү проблема жамандыктар боло берип көнүп калганбыз чындыгын айтканда да анан кичине эле жашообуз жакшы болуп баштаганда эле ии чо то не то бир нерсе болот го э дейбиз да анан точно ошол бир нерсе болот анан мынтебиз да и тиги точно мен айткандай эле келди мен билгем ушунун болоорун дейбиз да как будто биздин көзүбүз ачыктай аны биз өзүбүз жанагынтип тартып алгандыгыбызды билбейбиз бир нерсе болотго что то не то дегенде эле уже кетти да а хочет неприятности все мы притягиваем неприятности кыздар психология боюнча кайдан окуп жатасыздар москвадан хопонопоно техника боюнча эгерде сиздер өзүңдү өнүктүрүү группада бар болсоңуздар мен ошол жакка жөнөткөнмүн ошол жактан жакшылап карап туруп үйрөнүңүздөр ал эми кимде ким өзүңдү өнүктүрүү группада жок болсо инстaграм баракчада номерлер бар ошол номерлерге жазсаңыздар биз сиздерди өзүңдү өнүктүрүү группасына кошобуз өзүңдү өнүктүрүү группада бир ай бекер сабактар болот ошол бекер сабактарга катышып өзүңүздөрдү өнүктүрсөңүздөр болот бакубат ден соолуктун сыры эртең карайынчы гүлзат эже эртең карайын анан эртең жазышабыз whatsappка жазып койсоңуз күндө күндө эгерде сиз жашооңузду өзгөртөм десеңиз ошол таарынычыңыздар тез кетсин же болбосо сизге таарынып калган адамдын таарынычы тез кетсин дей турган болсоңуздар күндө бир эле маал эмес несколько маал үч маал төрт маал беш маал неважно бошогон сайын айта бериңиздер ал төрт өле сөйлем мысалы. я тебя люблю пожалуйста прости меня мен, мне очень жаль и төртүнчүсү спасибо благодарю тебя А, биринчи мен сени жакшы көрөм рахмат сага ә, өкүнөмүн өтүнөмүн э төрт эле сүйлөм ошол төрт сүйлөмдү эле айта бересиз анан айтканда жанагындай да анын бетине барып айтпайсыз ичиңизден айтасыз адам жаныңызда жүрсө ичиңизден айтасыз жаныңызда жок болсо сүрөтүнө карап айтасыз сүрөтү жок болсо ал адамды элестетип туруп айтасыз аха результаттарды мен жумуштан байкадым кызым каникулда жумуш табат деп аллах таалага сурангам буюрса баары жакшы азаматсыз мына финансовая грамотность боюнча курс азыр бир аз токтоп турат анткени марафондор болуп жатат да мисалы марафондун баасы алты миң сом болуп жатат ал эми финансовый грамотностьтун баасы үч миң беш жүз сом да үч миң беш жүз сомго 2 жума сабақ болу, финансовығы граматныз бойынша. Азыр мен біраз көйтіп қойдым, негізі 1 еле жума сабақ 3500 сон болды. Азыр ошол 3500 сон мемес, 6000 сон егерде марафон қой керетіруған болсаңыздар, сіздер 3 ай бойы савақ аластыр. 3 ай бойы. Гүнді өртеменен, саат 6-6.30-да, жарым сааттан, жана кечінде 1 сааттан, 90 күн бойы мен сіздерменен боламын. жаман ойлобойм дебеш керек мен жакшы нерсени ғана ойлойм Сіз жаман ойлобойм дегенде уже жаман деген сөз кетип жатат да өзүңүздөчү жаман ойлобошум керек мен жаман нерсени өзүмө тартып албашым керек дебеңиздер мен жакшы нерсени гана ойлоймун мен позитивдүү ой жүгүртүүдөмүн деп өзіңізді настрой кылыңыздар деп айтат элем түшүнгөн жоқмын кээ бир Бұйырса? буюрса хоп бұл, опоно бул тарынып сиз бирөөгө таарынып жүрсөңүз сизге таарынып жүргөн болсо адам же болбосо эле мамилеңиздерди де жакшыртам дей тұрған болсаңыздар, хопон техникасын колдоно өріңіздер. Жұмышыңыздарда болуы, коллегаңызға болуы, коллективке болуыз, бардық жерде колдоно берсеңиздер болот вау сатыгүл же абдан соның. абдан сонун айтпаңыздар чындыгын айтканда биз кыргыз тилибизди жакшы билип жакшы сүйлөп ала турган болсок эмне үчүн ошол орустар кыргызча үйрөнсүн казакстанда өзүңүздөр билесиздер э казак тилин билбеген орус жок бүт жанагындай общественный транспорт деп коет э элдер жүргөн маршрутка бүт жерлердин баардыгында казакча гана сүйлөшөт да а эмне үчүн биз өзүбүздүн тилибизди ошондой кыла албайбыз эмне үчүн биз сыймыктанбайбыз өзүбүздүн тилибиз менен э ошон үчүн өткөндө ошол эфир болду мен эфирди ютубe каналга чыгарып койдум кыздар yютуб каналдан көрсөңүздөр болот анда эмесе баардыгыңыздарга ийгилик бир минута убактыбыз калды биздин бүгүн кыздар чықпады аха ә, кефір эфир сіздерге сиздерге абдан сонун аябай сонун деп Рақмат рахмат разы чылық. Дағы-дағы болсо сіздерге керекті информацияларды бергенге аракет қыламын. чынын айтқандайым, аллах талам, ұшынша жети жылдан бері алған білімім бар ошол білімдердің дағы кандайдыр бир бөлүгү болсо дагы сиздер менен бөлүшүп сиздердин жашооңуздарда дагы өзгөртүп ой жүгүртүүңүздөрдү да өзгөрткөнгө аракет кыламын эми бул нерсе чындыгын айтканда сен канчалык адамдарга жардам берсең дейт аллах тааламдан ошончолук жардамды аласың дейт э ошол ниетте азыркы бекер курстарды дагы өтүп жатамын сөзсүз түрдө катышыңыздар эфир жыйырма төрт саат бою сакталат кыздар кимде ким кечиксе же болбосо кире албай калса ә, башкаларга дагы айтып эгерде ушул сабакты кызыктуу ал адамдарга керек дей турган болсоңуздар менин ушул ә, инста баракчамда же болбосо outube каналыма подписка болуп менин эфир сабактарымды көрсө болот эртең эфир болбойт бүрсүгүнү болот эртең менин марафончуларыма сабак болот көзү өтүп көзү өтүп кеткендерден болот сураңыздар аларга сагыныч катын жазсаңыздар да болот кыздар мындай кагазга алып алып мисалы атаңыздар өтүп кеткендер бар апаңыздар өтүп кеткендер бар бир туугандарыңыздар өтүп кеткендер бар э кээ бирөөнүн балдары өтүп кеткендер бар сагыныч катын жазсаңыздар болот мисалы сагыныч каттын ичинде кантип сиз аларды сагынганыңызды ошол тирүү убагында мисалы жакшы сөздү айтпай калганыңызды ошонун баардыгын кагазга жазасыз дагы кагазды өрттөйсүз өрттөп туруп үстүнөн эгерде эми ага турган суу болсо ошол агын сууга ыргытып салсаңыз болот эгерде ага турган суу жок болсо анда күйгүзүп туруп эшикте бир чака сууну үстүнөн төгүп салсаңыздар болот ал эми квартирада турсаңыздар балкондо күйгүзүп унитаздан кетирип жиберсеңиздер болот деп айтат элем анткени анын баардыгы биздин жан дүйнөбүздү кыйнап жаткан груз да кээ бир учурда бирөөдөн кечирим сурай албай калдык кээ бир учурда жакшы сөз баягы жакшы көрөрүбүздү билдире албай калдык ошол нерсенин баардыгын айтып койгонубуз туура деп айтат элем баардыгыңыздарга рахмат <реш> <реш> сиздерге дагы баардыгыңыздарга ийгилик баардыгыңыздарды жакшы көрөм эфирлерден күтөмін сөз түрдө қатышыңыздар э анткени бул эфирлердин баардыгы сиздердин жашооңуздарды өзгөрткөнгө бир бі, аз болсо дагы салымын кошот деген ниеттемин э игілік анда кийинки жолугушканга чейин кыздар